рахмат, саламатсыздарбы. Урматтуу коллегалар, кичине тактап билип алып сүйлөсөк болот. Экономиканы жакшы түшүнбөй туруп бизге экономиканы үйрөтпөй эле койсоңуздар. Биосферный зоналар бүгүн бизде кайсыл жерлер? Сары жаз, Кажы Сай, Кызыл Омпол, ал эми Минкуш, Майлуу суу булар андай зонага кирбейт. Бирок Минкуш менен Майлуу суунун бүгүнкү күндө акыбалы кандай? Бүгүнкү күнгө чейин ошол хваста хранилищелерди биз өзүбүз күчүбүз жетпей дүйнөдөн бүт жактан акча сурап атабыз. Азыр бул жерде бизге келип акылдуу болуп экономиканы үйрөтөсүңөр. Бүт дүйнө экология менен күрөшүп атат. Кыргызстан биз жаңы технологиялар менен иштесек болот дейсиңер. Кайсы технология менен? 50 жыл мурда эмнеге жабылды эле бул? Бүгүн 50 жыл өткөндөн кийин дагы ошонун азабын чегип атабыз. Экономиканы башка жактан издегиле. Бүгүн бизге акылдуу болуп экономиканы жакшы өзүңөр түшүнүп алгыла. Бул жерде экономикага зыян келип атат, инвесторлорго зыян келип атат, ишканалар жабылып атат дегенди силер башка жактан издегиле. Бул такыр туура эмес. Уран деген бул адамзатка каршы экенин кантип түшүнбөйсүңөр? 50 жылдан бери азабын тарткан дагын кыргыз мамлекети азабын тартсын деп атасыңарбы? Ойлонуп, эки жакты карап, өзүңөрдү кичине эмегерде ой жүгүртүп алып, анан кийин ошондой кыйын экенсиңер, кесе эл чыкканда, эл митинг кылганда каякта жүрдүңөр эле? Эми бүгүн келип алып бизге үйрөтөсүңөр. Эсиңер барда этегиңерди жыйгыла, уят болуп каласыңар.